Туугандар, 11 число буюрса, Рио мунаа базары күнгө дем алыш күнү. Жалпыңыздарга ассалому алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен! Буюрса, каналга подписаться болгонду унутпаңыздар, бир сыйра лайктан коюп коюңуздар. Туугандар, мен сиздерге бул чыгарылышта бюджетный автоунааларды көргөзгөнгө аракет кылайын. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Даяр болсоңуздар, кеттик анда, бисмилля. Шляпалар келип калыптыр, күн ысык, очкилер ордунда. Так, бешинчи сектордо, билесиздер, 100 миңден 500-600 миңге чейинки эң арзан автоунаалар. Туугандар, мен силерге мынау катардан баштап аягына чейин көргөзгөнгө аракет кылайын, сиздер жайлуураак олтуруп алыңыздар. Ох, мынау 24 10-дон баштайынчы. Караңыздарчы, мына Матиз соода болуп атат, азыр бир чекеден калтырбай тартабыз. Волга, туугандар, 31 10 деп койчу беле, 31 29 экен бул. 93-жылы чыгарылган, 2,4 объем, гаражный хранение дейт, 0500 менен 53 00 58. Сиздикиби? Ассалому, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Завод дөңгөлөгү да завод боюнча чыккан боюнча. Конвейерден түшкөн боюнча. СССР. До СССР, э? Эмеде болчу. До развала Союза. Made in СССР. Украина. Радиал. Так. Украина. Украин. Муну канча деп атасыз баасын? Пробеги 60 миң. Канча деп атасыз баасына? 4,5 миң болор баасы, байке. Эң арзан миллиондон турушат мындай агач. 4,5 миң доллар, туугандар. Муну баягындай автоблогерлер болсо, алып туруп, бир проект менен жасап, бир нерсе кылып. Эчтеке кылган эмес. Дөңгөлөк полный родной, бир да окрас жок. Вторичный окрас, ичте освеженный. Бүт штатный, бир эле китайский неме коюлуптур да. Не, Противотуманка, э? Жакшы свет, нижний жактан что? Бир эле мынабусы китайский, калган бүт Россия, туугандар. Муну мындай металл бул. А то азыр өзүңүздөр билесиздер, жаңы чыккан машиналар эми мындай более современный, облегченный эмеде вариантта чыгарат дагы, пол пластмассовый болот. Мына настоящий металл. Не просиженный салон, байке. Вообще отурган эмес. Так, ички салон. Охо, баягы свежий келген машиналар. Э, мынау кондиционерби? Двухзонный, байке. Двухзонный кондиционер, климат контроль менен. Баягы бизде мындай түшүнүк бар го кыргыздарда: жаңы келген машинанын вах, ичи сонун жыттанат экен депчи. Мынакей, мына Волганын ичи дагы ошондой экен да, туугандар, карап көрүңүздөр, сонун экен. Ого, мынакей арт жагы. Канча болот ошондо токатер баасы? 420га. 400гө берем. 400гө берем дейт, туугандар, карап көрүңүздөр. Жакшы, Бишкекте болот да? Болду, чалып көрөсүздөр. Өзү перепродажа эмес, атам. Болду, өзү болот дейт. Так, Мазерати 07, таласский экен, 2013, 08 объем экен, 280 миң сом коюлуптур, 0504 01 07 01. Мына тууган өзү эмне качып атат? Кандай экен машина? Салам, карап атасыздар, көрөлүчү. Мокрый асфальт, эмне качып атасыз, э, шейх? Так, Матиз сүйүүчүлөр барбы, туугандар? Бул жерде бүт механический экен, бир эле корректировка фара бар. Так, калганы бүт механический. Так, а, болду. Канчага берейин деп атасыз, шеп? 270 миң сомго, туугандар. 2013-жылы чыгарылган, бул өзбекстанский вариант экен. А, мокрый асфальт, таза экен бирок. Так, жакшы. Бул канча койдуңуз? 210, 96. А, бул да сиздикпи? Бул атамдыкы, бул меники. Мынакей ата бала, э? Привозной. Баласыныкы, атасыныкы. Чын сонун көрүнөт экен. 3,2 объем бу? Привозной мотор турат. 6500 доллар коюлуптур, туугандар. Жылы канча эле? 96 болот, байке. 96. Бул дагы мына Волганын номериге байланышка чыгасыздар. Атың ким эле? Ибрагим болот. Ибрагим мырзага. 18 куюлма диска, моноблок деп коет, туугандар, өзүнүн оригиналдары. Разноширокий экен, э? Сиденье вообще там. Бул канча болот эми колго тиери? Так. Баары иштейт. Ходовка, Полный мотор, электропакет. моторун койгон. Жасай турган эмнеси бар? Эчтеке жок. Только айдаш керек. Айдаш керек. Ходовкасы недавно эле болду. Ходовкасын недавно эле кылганмын дейт, туугандар. Жакшы. Сүрөт берет, доказательство, гарантиясы бар мотордуку да. Коробкасы да гарантиясы бар. Чалып көрө бер старинибизге. Жакшы базарың берсин эми, жакшы сатып ал. Так. Kia Rio. Kia Rio, Kia Rio. Чыгарылган жылы 2014, 1.4 механик экен. Газ, бензин дейт. 475 миң сом, 0708 80 80 98. 09 Ысык Көлдүн машинасы экен. Сиздики? О, дисканы караңыздар, э. Сонун жарашат экен. Электро көтөргүчтү. Бул канча болот? Канча жылдан бери айдап атасыз? 2 жылдан бери айдап жүрөм дейт. Жакта иштеп жүрүп алып келдиңиз. Оформить эттиңиз өзүңүзгө. Жакшы. Сонун, көрүңүздөр. Жакшы экен. Что-то бул базар эл көп. Мына карасаңыздар, баскан, ох, о, эме ортосун карасаңыздар. Эл кумурскадай эле. Чын, биздин элдер ушунчалык мээнеткеч болобуз, а. Эми мынау Вентону, Пассатты көргөзөйүн. Так, чыгарылган жыл 94, 1.8 монопрыск экен. 350бү? 320 миң сом. 0556 900 443 экен. А. Ооба, 443. Болду. Таласта айдалган машина экен же таластык тууганыбыздын атында окшойт. Канча болот? 300 миң болот дейт. Да сүйлөшсө болсо керек кичине. Азма. Болушубу? Болушу 300 миң экен, туугандар. Жакшы экен. Жакшы. Ооба, түшөбүз азыр бир чекеден. Мында С класс турат, туугандар. Ютубка киресиз, Нуркейджи деп издесеңиз, биздин видеолор чыгат. Подписаться болуп коюң. Атыңыз ким? Багдәөлөтмүн деп комментарий жазып коюң. Болду, жарайт, сүйлөштүк. Бир подписчик таптык. Тарс эле, кандайсыз? Жакшысызбы? Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Сиз да катталып коюң, а? Эки подписчик таптым. Тарс эле. Жок, мен сам подписан. А, подписанныйсызбы? А? 3 жылдан бери. А, болду. Сиз местный экенсиз анда. Так, сешка, туугандар, полный электропакет, велюр салон. Момундай деревянный вставкалары менен. Муну канча жылдан бери айдап атасыз? 1 жыл болду. Темно синий экен, туугандар. Алыстан, кечинде анан жаан жааганда кара көрүнөт бул. Канчага берейин деп келдиңиз? 470. 470 миң сом. Бишкекте болот, а? Болду. Акебизге байланышка чыга бересиздер. 2001 жылы чыгарылган Mercedes-Benz S-класс, автомат коробка, эки объем, компрессор. Компрессор, а? Жок, простой. А, простойбу? Атмосферный эле. А, 111 жана ешкалардын моторунан. 0500 менен 88 33 35. Самый надежный мотор ошол 111 мотор, туугандар. 2 2 2 18 2 2 2. Баягы мерстердин ичине. Так, жакшы. Улантабыз. Мынау жеңелерибизге мынандай машина көрүңүздөр. 04 Жалалабадский, 2002 жылы чыгарылган Mazda Demio, 1.5 объемде, 430 миң сом, 0508 33 48 48. Ветровик бар экен. Канча болот? Канча жылдан бери айдап атасың? А. Жарым жыл. Ого. Машина жакшы карап айдайт экен. Мынау сумканын ичинде бүт бар экен да. Мына вешалкалары. Э, Маздалардын аркасында ушундай болобу, а? Биринчи жолу көрүшүм мынауну. Типа вешалка, э? Вешалка, сушилка деп коет экен. Канча болот эми? Токотери? 410? 410 миң сом болот экен, туугандар. Карап көрүңүздөр, жакшы. Мынауында поддержка 124, туугандар. 370 миң сом коюлуп тур. Плита мотор экен, 2.2. 111 мотор. 0552 81 88 79. Расходу 9-10 литр дейт. Ассаламу алейкум. Чехолдорду коюпсуз, аке. Кыргыз өзүнүн, кыргыздын орнаменти түшүрүлгөн чехол. Мерс, Мерсин. Нуркейж, а? Катталабыз, а? О, 3 подписчик таптым. Так. Ичи дагы мынандай жашыл экен. Салондун цвети дагы. Под цвет экен да. Ну, антеннасы. Ошский экен. Канчага берейин деп келдиңиз, аке? Келсин, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Машина өзү дагы күңүрт жашыл түстө экен, салон дагы под цвет, салон эмеге, кузовго. Жада калсачы, заводду дагы уят кылыптыр да. Муну ким койгон болсо да, муну да жашылга красить этип коюптур, аке. Муну чыгарган адам өзү да уялып кетсе керек мындай нерселерди көрүп. Биздин кыргыздар Эмнеге чыгарып атып? Мындай идеяга байбыз да. Караңыздар, муну вечно калат да, муну резинкачы, бул чирибейт же жешилбейт. Мындай айткандачы, караңыздарчы, четкий кылып кесип коюптур. Же өзүңүз кылдыңызбы? 11 жыл болуп, жок, атам жасаган, атам машинасы. 11 жылдан бери бир колдо экен, туугандар, карап көрүңүздөр. Жакшы, базарыңыз берсин, аке, ийгилик. Так, бул Зафира өткөндө дагы көргөзгөн элек. Так, мынау Мерс Витону көргөзөйлү, анан да Камри турат, арзаныраак болуш керек, көргөзөбүз. Мерседес Бенз Вито 2002, 2.2 дизель, механика дейт, договор деп коюптур. Договорлорду тартпайбыз, өзүңүздөр билесиздер. Так, Ford Focus 2001, 1.8 объем, автомат коробка, мотор Zetec дейт. 300 миң сом. 0501 94 940 614. Үстүндө мындай сонун рейлинг менен экен, мындай ветровиктер коюлуптур. Так, так, жакшы, карап көрөсүздөр. Келиңиздер, могу Камрини көрсөтөйүнчү. Канчага алса болчу да экен, а? Так, Камри 2003, 2.4 газ, бензин дейт, 8200 доллар коюлуптур. 0702 112 389. Мындай орто абалда экен да, мындай лактары көчүп калган, мындай немелери, задний плафондору аз маз жаракасы бар. Канчага берет экен, аке, сүйлөшүп атасызбы? Мондай царапиналары бар экен, эми орто состояние, жасай турган жери бар. 8200 доллар коюлуптур. 0702 менен 112 389 номерге байланышып көрүңүздөр. Мынау мухобойкада коюптур, буну алып эле ташташ керек экен. Ошо бампер ортосунан сыныптыр да, мындай жасай турган жери бар экен бирок. Нуркейжи. Так, жакшы, карап көрөсүздөр. Улантабыз. Honda Jazz 2008, 1.4 бензин, газ экен, автомат, шифтроник дейт, кондиционер бар экен, а? Так, ГБО Италия. Кандайсың? Жакшы, тынчсыңбы? Мына машинени каяктан эле таап аласың? 660 миң сом коюлган. 0509 37 05 35. Мына инибизди жакшы тааныйсыздар, баягында Мерс сатты, андан кийин жанагы эмне эле, Краун саткан. Краунга аябай комментарий жазгансыздар, туугандар. Сиздер жазып атасыздар, сиздер жазгычаңыздар, бул жакта жигиттер ишти кылып атат. Эркек, беш берчи, бешти, мынакей. Мындай иштейм деген адам мондай болду. Азыр күн ысыгына карабай мээнетти кылат, шляпаны кийип туурабы, досум? Мына момундай шляпадан алыңыздар, туугандар. Жарашпаса деле, момундай басак алып, момундай билекти түрүп алып, шымдын могу эмесине, багалегин түрүп алып, көчөгө чыгып иштеңиздер. Эркектин рызкысы талаада деп бекеринен айткан эмес, туугандар. Үйдө жатып алып диванный эксперт болуштун кереги жок. Колуңдан келеби, кыл, келбейби, тарткан нерсени жөн көрүп кой, болду. Биздин кыргыздар баягындай сал ичи тарбыз да, сөздүн ачыгы. Ошон үчүн мына эркек дейм да мен мына инибиздичи, эркекче. Мен биякты тартсам деле жүргөн болот, российский жак тартсам деле жүргөн болот, наркы жак тартсам деле алдымдан чыкса, учурашып коет. Эркек ишти кылып атат, красавчик. Так, поворот повторитель бар. Телефон номери 0509 37 05 35. Полный электропакет. Так, состояниясы жакшы экен, бирок состояниясы өтө жакшы. Так, арт жагы лед экен, жакшы, карап көрө бересиздер. Азыр тартабыз мына Аккорд, туугандар, левый руль экен, туугандар. 267 миң пробег, 2006, 2.4, 8900 доллар коюлган. 0505 120 500. Болду, азыр. Салам алейкум. Хонконг, үстүндө люк дагы бар, поворот повторитель. Повторитель бар, тил дагы келбей калды. Эшиктин ручкалары никель. Жакшы, карап көрө бересиздер. Тартып берчи. Болду, азыр тартабыз мына. Муну канча койдуң? Буну сиздин атыңыздан келсе, жакшы кылып түшүп берем. Audi A6, туугандар, горбатый деп коет. Quattro. Quattro 4, да, 400 миң коюлуптур. 0500 менен 0 0063 17. Сиздин каналыңыздан келсе, скидка бар. Канча, 350бү? Канча болот? Сиздин атыңыздан келсе. Болду, туугандар, чалыңыздар. 04, Жалалабадский экен, карап көрүңүздөрчү. Quattro 4 да. Тоже можно. Так, ички салону жакшы. Базарың берсин, чалып көрүңүздөр, анан только ишти кылыңыздар, туугандар. Коммент. Атың ким эле? Шер. Шер, а? Мына, Шер инибизди базарда көрсөңүздөр, жакшы машиналерди алып жатат. Могу жерде дагы бир брачкабыз бар, ал дагы таза машиналерди алып жатат. Ишиңе ийгилик болсун. Мындай шляпадан сиздер дагы бирди алып кийиңиздер, мынакей. Күн ысыкта. Жакшы, кеттик, биз улантабыз. Мына машинени дагы көрсөтүп коелу, тууганыбыз суранып калды. 2000-жылы чыгарылган, 1.8 механик экен, 380 миң сом торг болот экен. 0501 001 970. Volkswagen Passat B5, үстүндө рейлинг бар, универсал, туугандар, серебристый. Так, Фокусту көргөзгөнбүз, а? Так, улантабыз. Мына жерде бир тууганыбыз да суранып калды, ошонун дагы машинесин көргөзүп коелу. Мына Мерстен баштайлы, а? Мерс сеникиби? А, Солярис болду. Азыр мына Мерсти көргөзүп коелу, белый жемчуг экен. Так, чыгарылган жылы 99 экен, 3.2 объем, выброска, 540 миң сом. 05 0705 23 31 31. Жакшы экен, эй. Байкап көрүңүздөрчү, поворот повторитель бар, ветровик бар. Мындай черепаха деп коебу, ассалому алейкум, черепаха деп коебу эле дисканы. Билбейм ошону мен деле. Так, елка салон экен, мындай деревянный вставкалары менен, полный электропакет экен. Кондиционер иштейби? Жок, уже. Иштебейт, э? Каратып коюш керек, э. Могу телефону бар экен алдыңары эми, бирок потолок жактары таза экен. Могу вложение жок экен, туугандар. Могу черепаха деп коелу, э. Муну комментарийге жазып коюңуздарчы, черепаха болуш керек, а же мен туура эмес айтып атамбы? Солярис кандай болду энди? Ассалам алейкум. Кызмат кылып келдиби нарактан? Кызмат кыла берет дагы, барып. Өзүмдүн атымда ошо. Өзүңүн атыңдабы? Каалагандарга барып, Россияга жөнөп атам. Барып берем. Россиядан көрүп аткандар болсо, азыр мен машинени көргөзөм, туугандар. Өзүм кетип атам, өзүм атымда дейт. ИП барбы? ИП бар экен. Таксиге неме дагы чыгарып бересиң да? Болду. Лицензияга дагы эмен чыгарып берет, таксиге готовый кылып, туугандар. Азыр мен машина боюнча бир катар өзүм көргөнүмдү көргөндөй айтайын. Кызматты кылып келген, бирок дальше кылат да булар. Мындай эми анча мынча кемчиликтери бар. Эми таксиде жүргөндө өзүңүздөр жакшы билесиздер. Нарак берака мындай тийип кетет, ансыз кызыксыз болот. Мынакей, мынау эшик мисалы алмашкан. Мындай свет отличаться этип турат. Бирок кызматты кылат да бул. 780 миң сом коюлган, туугандар. 2017, 1.6 дейт. Автомат коробка. 995 20 91 91. 0995 20 91 91. 152 кайсы регион? Нижегородский экен, туугандар. Бул реальный канча болот? Реальный түшүп беребиз. Э, брат, айдап кел, бир 50 миң котороюн, калганын бияктан берем десе. Канча болот реальный, айтчы. Кетип атам. Алейкум ассалам. Айдап барам да. Мындай жакындатып айтып кой. 700 миң болот. 700 миң тоголок. Сомго бул. Рубльге дагы боло берет. Болот. Атың ким эле? Нурсултан досубузга чалыңыздар, туугандар. Россияга кетип атам дейт. 20 миң, 30 миң которуп коюңуздар, машинени жеткирип берет. Калганын Москвадан ала бересиң. Болот. Курс менен по факту, а? Болду, досум, ийгилик ишиңе. Так, улантабыз. Так, CRV. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Адамдын таркасы. Кандайсыз? Яхай дейт го. Э? Кандай ошол? Кетти. Муну, туугандар, өткөндө, а, ооба, эстедим. Бирок окшошпу, брат? Окшош, окшош. Я хай, бля деген баягы Мурат бар го, ошонго окшош болчу действительно. Муну канчага берчү дейт сыйырбыны же билбейсизби? 700 деди го. 10 700 долларга берем дейт. 2005, туугандар. 0556, так, 67 70 70. Так, улантабыз. Мынау машина, бул да Россиядан келген окшойт. 138. Так, Mitsubishi Outlander дейт. Чыгарылган жылы 2012, 2.4 экен. 8500 доллар. Баасы канча экен? Жок экен баасы. А, 8500 доллар. Ылдый жагын окуп алыпмын да. Так, 0701 02 23 00. Бул 4W да? Сиздики беки? Тут да жана болот, 3 да болот. А, патрулевой лепесток бар экен. Электросиденье, на полный электропакет, электрокүзгү, монитор бар экен, туугандар, Android, задний вид камера менен. Кожаный сиденье экен. Муну канчага берейин деп атасыз? 7. Состояниясы жакшы экен, туугандар. Муну Ева Полик коюлуп тур. Күмүш түстө. Россияда айдап жүрдүңүз? Бул жерден алгам. А, бул жактан алгансызбы? А, жакшы. Кайсы канал? Бул Нуркейже. Катталып койгон экен, а? Мына жерден дагы бир акебизди таптым. Бир подписчик болду. Жакшы, улантабыз. А, мына айдап көрүп атат. Айдап көрүп атат. Так, кийинки унаабыз. Бул да Honda CR-V 04 Жалалабадский. Honda CR-V 2 ВД дейт. 272 миң пробег, 2000 жылы чыгарылган, 2 объем бензин, газ, 530 миң сом, 0700 менен 56 35 55 номерге байланышка чыгып көрүңүздөр. Так, улантабыз. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Сиздики? Шалпаң кулак, а? Шалпаң кулак. Opel шалпаң кулак. Хэтчбек, туугандар. Хэтчбек болуп айтылабы? Хэтчбек, серебристый. Мен мына машинеден айдаганмын. 2014, 2015 ушул машинеден айдаганмын. Же 16 экен эле универсалынан. 1.6 объем, 16 клапан болот, өтө экономичный. 1.8. Кана? Караңгы серебролорду. Болду. Азыр өтөм. Так, 0552 02 19 96, 260 миң сом экен, туугандар. Немен сатылып? Копиятын. Кайсыны? Бир жакта жасадык эле сиздин копиятыңызды. А, болду. Сатканмын аны. Сатканмын. Болду, туугандар, карап көрүңүз, канча болот ток этер баасы? Алар жери 200. 200 миң тоголок, туугандар. Жасай турган жери барбы? По мелочи. По мелочам бар, туугандар, бирок өтө экономичный машина. Мен айдагам бул машинада. Мотору күчтүү болот, экономичный, шаардын ичине. Так, Бишкекте болот. Карап көрүңүздөр мына инилерибизге. Бул баягы биздин копиятты жасап берген Жыргал деген инилерибиз бар. Чогуу. Иш болуп атабы ошол жакта? Сүйлөшөбүз, а? Баптыр, ийгилик. Так, Мерс 213 деп коелу эле. 3.2 объем, 2002 жылы чыгарылган. Все работает дейт. 9500 доллар, 0507 777 488 экен. Темно синий, туугандар. Так, Honda CR-V. Honda CR-V, мунун состояниясы бодрый экен, э. Өтө бодрый экен. 2002, объем 2.4 дейт. 0509 40 08 84 экен. Баасы 10 миң баке. 10 миң доллар, бирок состояниясы бодрый экен, э. Жакшы экен, э, аке? Жакшы. Күмүш түстүү экен. Баасы да жакшы экен, өзү да. Машина өзү да жакшы экен, а? Так, андан кийин дагы бир 213. Бул сырага бериш керек. Так, чыгарылган жылы 2005 экен. 3.5 объем. 10 900 доллар, 0772 18 57 54. А, 211 экен, 213 дейм. Капкара кылып полировка кылып коюптур. Жылтыратып. Кара машинени мынтип айдаш керек, туугандар. Таза. Салонда бир катар көргөзүп коелу. Так, полный электропакет, электроплавающий сиденья, память сиденья, кожаный сиденья, мультируль. Так. Бирок состояние бар экен да. 2005 экен. 2005 экен же, 3.5 объем же. Жакшы экен. Тоже рестайлинговая модель, здесь коробка семиступка идет. Двигатель нового образца. Жети ступка болот экен. Плюс типтроник да? Плюс типтроник, туугандар. Карап көрүңүздөр. 3.5 объем. Так, улантабыз. Honda Civic. Чыгарылган жылы 2007, пробеги 307 миң экен, 1.8 объем, 620 миң сом, 0505 074 997. Күңүрт көк түстө экен. Лампочки найти. Так. Mazda 6. Mazda 6-нын чыгарылган жылы 2002 экен, 2 объем, 450 миң сом, 0501 315 415. Буларды да карап көрүңүздөр. 315 415. Так, Mazda MPV. 7 орундуу унаа, туугандар. Чыгарылган жылы 2005, 3 объем экен. 430 миң сом, 0555 665 615. Серебристый экен. Анча-мынча момундай кемчиликтери бар. Карап көрөсүздөр, туугандар. Тройка бюджетныйраак машиналерди дагы көргөзүп коеюн. Чыгарылган жылы 1994, 1.6 механика дейт. 270 миң сом. Пирматты көрүп атат, Mazda Пирмат. 555 менен 665 615. Так, темно-синий экен. А, жок, светло-синий, асман түстү. Асман түстү. Так, жакшы. Канча болот, байке? Канча болот баасы? 260 миң сом болот экен. Те Mazda да сиздикиби? Тройка 260 болот экен. Мазданы деле карап көрө бересиздер. Так, жакшы. Так, мынонда Mazda Prima, ой, Nissan Primat турат. Чыгарылган жылы 2003 экен, 1.8 объем. 380 миң сом коюлуптур. 0700 менен 71 0093. Кандай болуп атат агам? Баалар дегендей. Көрүп атабы? А, жакшы. А, кызыгып атат, көрүп атат. Баасы дагы реальный коюлуптур. 380 миң сом. Азыр мына жакта көрдүңүздөр, 380 миң сомго Passat'тар турат, туугандар. Так, жакшы, улантабыз. Mazda 6 чыгарылган жылы 2002, 2.3 объем, автомат коробка, 0705 26 07 02. Баят. Баят. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Канчадан бери айдап жүрөсүң? Бир жылдан ашып калды. Бир жыл. 450 миң сом коюптур Баят. Телефон номерге чалып көрүңүздөр. Кып кызыл. Муну алып алып келин балдарга айдап бара турганда свиданияга. Mazda сонун болот. Мотору вообще күчтүү болот бул машинанын. Тем более универсал. Так, жакшы, улантабыз. Мынанда BMW тройканы да көргөзүп коеюн. Жашыл цвет экен. Так, чыгарылган жылы 99, 2.5 автомат коробка. 550 миң сом, пожалуйста. Цвети сонун экен, э? Үстүндө люк бар. Дос, телефон номерди айтып кой. BMW тройка, туугандар. Память сиденья бар, электроплавающий сиденья. Телефондор бар. 501 501 83 82 24. 83 82 24. Үстүндө люк дагы бар экен, туугандар. Канча болот эми колго тиерин жакындатып айтып кой. 500. 500 миң сом болот экен, туугандар. Жакшы. Так. Мына Audi C4-ни көргөзүп коеюн. Так, Россия жак кандай болуп атат? Как обычно эле, а? Азыр ал жакта карап көрөбүз. Audi A6 A6 чыгарылган жылы 95, 450 миң сом, телефон номеру 0555 00 17 66. Белый жемчуг экен, туугандар. 01 бишкекский. Так, жакшы. Карап көрөсүздөр. Mazda Capella. Mazda 626 деп коет, туугандар. 98 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 360 миң сом, 0556 84 34 03. Ассалому алейкум. Канча жылдан бери айдап атасыз, аке? Ветровиктер полный бар. Полный электропакет. Так, механика, туугандар. Монитор бар экен. А, эме, мультимедиа. Канча болот колго тиери? Иә. Канча болот баасы? 350. Подлокотник бар экен даже. Бул Мазда капелланын сиденьясы мондай жатат. Бул машинеден дагы айдаган машина вообще экономичный болот. Мягкий болот анан. 350 миң сом болот экен, туугандар. Карап көрүңүздөр. Так. Ушундай, туугандар. Жарым саат бою сиздерге колдон келишинче көргөзүп бергенге аракет кылдык. Буюрса, кийинки унааларыбыз Россиядан келген унаалар. Made in Russian. Аке, мына тегерек четте. Так, ал үчүн сиздер каналга. Салам алейкум. Это красный, брат. Кийинки чыгарылышта сиздер жалаң Россиядан келген унаалар боюнча көрө аласыздар. Каналга подписаться болгонду унутпаңыздар. Коңгуроочону басып, бир бирден лайк басып коюңуздар, туугандар.